Салам мекендештер, арбаңыздар. Біз Иран Республикасында келдік. 7 күн қатары менен бұл жерде чоң Иран Экспо 2025 өтіп атат. Дүйнө жүзү боюнча бизнес сектордағы жаамат келтирип, ошо Ирандын өндүрүшүн көрүп, баамдап, барктап, өзүнүн мекени менен салыштырып кеткенге аракет кылат экен. Азыр Иран 40 жылдан бери чоң санкцияга кириптик. Ошонун негизинде эч кандай тышка продукцияларды өндүрүштөрү чыгарууга мүмкүнчүлүгү жок экен. Ошол себептен жаңы эле дүйнөгө азыр ачылып атат. Бирок ошол 40 жылдын ичинде эң жакшы жери ички өндүрүштү максималдуу түрдө өндүрүптүр. Тамак аштан эч кандай муктаждыгы жок экен. Строительный сектор жаңыдан өрчүй баштаптыр. Нефть компаниялар эң жакшы деңгээлде өнүгүптүр. Бирок башка өлкөлөргө экспортланганга тыюу салынган. Ошого карабастан обходной жолдор менен экспорт кылып атыптыр. Банковский сфера абдан жакшы өнүгүптүр. Эми Кыргызстанга салыштырмалуу, Кыргызстан менин бир көз карашыма караганда өнүккөн мамлекеттердин ичине баратыптыр, өнүгүп атыптыр. Иран Кыргызстанга караганда бир аз артта калыптыр. Бизде Кудайга шүгүр мекенибиз бар, ала тобуз бар, өндүрүш өсүп атат, экономика өсүп атат, финансы, курулуш сектору өсүп атат. Ошол жагынан темпти калтырбай кете берсек, Кудай буйруса жакынкы 10-20 жылдын ичинде дүйнө жүзүнүн эң алдыңкы өлкөлөрүнө Кыргызстаныбыз кирет деген ишеничтебиз. Иран боюнча кене маалыматтарды силерди ушул видеонун аркасынан кийин толук көрөсүңөр. Команда вперед! Гип-гип! Мекендештер, арбаңыздар. Иран өлкөсүнө мына келгенибизге 4 күн болду. 4 күн ичинде Иран өлкөсүндөгү бардык өндүрүштөрдүн баарын көрдүк. Абдан сүйүндүргөн жери бул мамлекет 40 жылдагы санкцияга карабастан өндүрүштү абдан күчтүү өндүрүп алыптыр. Чоң промышленность өндүрүп алыптыр. Өздөрү машина чыгарат экен, резина чыгарат экен, нефтепродукты абдан көп экен. Негизде жашоого керектүү бүт оокаттын баарын, продукты питания жана андан тышкары эмне керек болсо ошонун бүт баарын өздөрү чыгарып көнүп алыптыр. Ички өндүрүштү абдан чоң деңгээлде өстүрүптүр. Андан кийин көп биздин кыргызстандыктар бизнес жасагысы келсе эмнегедир эле ошо Россия Федерациясына көнүмүш адат кылып ошол жака барып көп бизнестерди Россия менен кылат. Россиядан тышкарыдагы дүйнөдө ири чоң өлкөлөр Кыргызстанга пайдасы тие турчу өлкөлөр бар экен. Ошолордун ичинде Иранды дагы көздөп атабыз. Иран Республикасы 2024 жылы Евразия экономикалык бирикме өлкөлөрү менен келишим түзүп, ар бир продукцияны өндүрүштүн баарын Кыргызстанга, Евразия өлкөлөрүнө тарифтик пошлинасы жок киргизүүгө бир нече келишимдер түздү. Ошол жаатынан кыргыз ишкерлерге Иран менен иштейин десе абдан жакшы болуп калат. Ошол Кыргыз Республикасы соода өнөр жай палатасынын өкүлчүлүгү бул жакта дагы бар. Баргарга белгилүү болгондо мен ошол соода өнөр жай палатасынын Россиядагы өкүлү болом. Иранда кимде бизнес керек болсо, контакттарды бергенге даярбыз. Комментарий кылып, ошонун астына жазып коюңуздар. Көрүшкөнчө. Урматтуу мекендешим, баарыбыз Кыргызстанга авиабилет алабыз. Приложение аркылуу, билет аркылуу, авиакасса аркылуу. Авиациянын эле бир түрү болгон эле кыргыз мекендештер Aviacage деген приложение ачты. App Store'дон жана Google Play'ден көчүрүп алсаңыздар болот. Пайдасы Кыргызстанга түшөт, Кыргызстандын экономикасына түшөт деген Кыргызстандын уюму. Aviacage'ни көчүрүп алыңыздар, ошол жактан алыңыздар. Авиация эч кандай айырмасы жок. Пайдабыз Кыргызстанга тийсин.